Кыйнабаган эркен бизнес деп мен бул компанияга ат койгом. Вот адамдын өзүнүн оюна. Эми Фаберлик компанияда мен эң көп зарплата алганым бир айда эсептесем, мисалы, 35 000 рубль. И директор статусун 8 жолу жапканымда 55 000 премиямды бир жолу берди. А бул жерде эгер ошол директор деген статусту Атомиге алып көрсөк, бул мастер продаж да. А мастер продажда айына эки жолу, бир эле жолу берилбейт. Ар ай сайын, пока сен мастерден империалга жеткенге чейин мастерский вознаграждение алып. Могу айына да кошумча, бул стептен тышкаркы дагы 50 000ден алып турат да, бул эсептегенде 100 000ден. Көпчүлүк ушуну алмаштырып алат экен, көпчүлүк алмаштырат экен. Менин командамдан деле жакында кыздарым айтты, бул бир эле жолу берилет го деп. Жок, бир жолу берилбейт. Бул Фаберликте бир жолу берилет. Ар бир жаңы статус ачкан сайын бир жолу премия берилет. А бизде болсо ар ай сайын, пока мастерди ачсаң, мастерден империалга жеткенге чейин айына эки жолу, ар 15.